Anan şu senaryptik seçimleri boyunca da kaydettim. Abdan biz aldığa jılıp atabız. Biz gömüskö ekonomikanı şu fiskaldık sayasatlardı tuura jürgüzüp senaryptik ıkmanın barın koldонгон üçün biz jakşınakay jıyıntıktarga gelip atabız da. Eğer de 2000-ci yıllarda gömüskö ekonomika 247% keçeyin köp bolsa, azır 2023 yılı bu 46% keçeyin kıskardı. Dair 50%, soda satıgıbız, akşa tölöbü gündür, dair 50% katılıp çatattı. Biz buna uşunun üstünde işleşimiz gerek. Antkene oşalardın, çükön akşalardın bağırı, buna buldağı kuruk dabradap koğuz, hem jakşılıktın aylampası dep, oşurekiye gelgen salıktardın bağırı buna 7 milyard olup, sizlerden madaniyat tarmağına, pasobiya, pensiyalarga getip atat, kançalık biz taza ekonomikanın tüzü oturgan bolsok, oşonçolik sayasi stabildüülügübüz de bolot, korrupsiya dagı keskin türdö azayat. 2020 жылы минус 7.1% менен ички дүйнө продукциясынын өсүшү болду эле. 2022 жылы 9% менен өстүк. Ал эми 2023 жылы алдын ала санаалар боюнча 6.2, бул бир жылдайын дагы такталат. Мен ойлоп атам, бир 8%, 8.5%нын тегерегинде дагы өстүк деп. 2024 жылы январь айында алдын ала баалоолор боюнча биздин өсүү темпибиз 1.7% түздү. Өлкөнү минус 7% менен алганбыз, азыр плюс 7% менен астыга жылышып баратабыз. İçki tüm produksiyasının gülümü 639 milyard bolso, buna bıltır sizler barınızlar, uktuğunuzlar, 1 trilyon 228 milyard somdan aştık. İçki tüm produksiyasının bu, jaңы zavodlar, jaңы fabrikalar, jaңы gender, jaңы jumuşşu orundar işke girgendin esevinden. Buna 10 yılda, 2020 yılga çeyin, içki tüm produksiyasının 420 milyard kösü, 3 yılda, 2020 yıldan beri biz 589 milyard somga көбөйдү. То есть 3 жылда биз мурунку 10 жылга караганда андан 1.5 эсе көп экономикабызды өстүрүүгө жетиштик. Азыр Садыр Нургожоевич келгенден бери мына бизге экономикага өзү мени койгон, тартип жагына болсо камчы кыдыршайышты койгон. Былтыр Орманкандын 230 жылдыгын өткөрүп атканда Зайнедин деген аксакал бар, мен ишеничтүү кичим эле 2005 жылы. Ошол аксакал көмүс чертип айтты, сиз абдан туура коюп турсуз Садыр иним. Камчы болот, камчылай турган жерге камчыны койдуңуз, акыл керек жерге акылды койдуңуз деп анан. Азыр Садыр Нургожоевич дагы жанагы келинчегин, шопурун, анан бир туугандарын аралаштырбай, мына финансист экономисттерди, Алтынбек Аскаровичтей профессионалдарды коюп койду эле, ордорду менен баратабыз да. Биз да мына союздардын чыгармачыл союздарга акча бере баштаганыбыздын дагы бир чоң секрети ошондо. Мен Алтынбек Аскарович дагы айтты. Экономикада кандай болду? Акыркы 30 жылдары мен жакыным болсо, топозчу болсо, тоок бак дедик да. Эми топоз бакканы менен тооктун ыкмасы эки бөлөк да. Тоок жанынан чыкпашың керек. Тоокта багып көрдүк да. Аны көрдүк, жанынан чыкпашың керек. Кырылып калат, өлүп калат. А топозду бир айда бир жолу дүрбүз алып койсуң да. Анан бир айда бир жолу тоокту карайм деп тооктун баарын кырдык. Анан күн сайын карайм деп атып топоздор да жоголду, өзү да жоголду. Ошол экинтип атып эле экономикасы да башаламан болуп аткан да. Анан сурандым Алтынбек Аскаровичтен. Ушу өзгөчө бизде таланттуу инсандарыбыз абдан көп. Бирок композитор жазып берсе кырын музыкасын, бир атайын поэттер өзлөрүнүн эмелерин жазып берсе, эл дүйнө жүзүндө кандай болсо ошондой болсо, аткаруучу аткарса, анан мындай кичине биз дагы табиятыбыз өйдө көтөрүлүп, маданиятыбыз, укугубуз келип бир дүйнөлүк элиталардын арасына кошулабызбы деп биз союздан ошону үмүттөнүп атабыз да. Эмне эле айчүрөктү коесуңар деп. Сиз айчырок жаман көрөсүзбү? Жакшы эле көрөм, бирок бала кезимде көргөм. Азыр ал карып калдым, кайра эле ошону көрсөтө бересиңер десем. Союздун убагында ошону жазып берген, ошондой эле костюмубуз бар, бөлөк костюмубуз жок дейт да. Анан жазып берген киши жок дейт. Ошонун баарын жазып берген драматургтарыбыз жок, либретто жазган биздин композиторлорубуз жок.
Анын дегенден анан азыр ушул союздун баарын жандан тайыл деп атабыз. Аларга быйыл дагы акча бөлүп беребиз. Бирок сиздер дагы ушул чыгармачыл өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөрдү бүт элдин баарына көрсөтүп берсеңиздер.